Аялдын эмнеси бар жаман? Тууп берди го сага уулдардын төрөсүн дейт. Аял менен бир болсоң, кайгы муңсуз жүрөсүң, жыргап өмүр сүрөсүң. Ке аялды кар кылган эркектер бар, ошолорду Кудайым кечпейт күнөөсүн дейт. Ден соолук керек ойноп күлгөнгө, байбичең керек ээчип жүргөнгө. Эсиң болсо, эркектер, байбичеңе катып айтып сүйлөнбө. Жаш кезиңди эстейсиң таякка жөлөнүп калганда, кайран жаштык кетти го деп болосуң го арманда. Аял заты айылдын көркү экен ээчип барганга дейт. Талаадан келгенде апаң гана деп издейсиң, аялың үйдө болсо, эчтекени билбейсиң. Айылга кетсе, 3-4 күн жетим улактай болуп жүдөйсүң дейт. Аялы жок эркектер түнү бою уктабайт, күн баткандан таң атканча. Жалгыздык жанга тийди деп жашайт го айлаганча. Келиндин көзүн карап өтөсүң о дүйнөгө барганча дейт. Картайганда эркектер акыл эсин жыйнасын, аял затын сыйласын. Сен өлгөндө байбичең байым, баатырым деп ыйласын, ошол аял кылат го сенин зыйнатың дейт. Аялың берди сага уул кызды төрөп, Кудайым койгон экен аял затын бешке жөлөп. Аялдан калып кар болгуча, кеткениң жакшы о дүйнөгө жөнөп дейт. Бу дүйнөдө адамзат баардыгына көнөт, аялың болбосо, ким жүрмөк сени жөлөп? Ошондуктан эстүү эркектер аялынан бир жыл мурда өлөт дейт. Аялдан мурун өлөбүзбү деп коркпогула, эркектер, ар ким пешенесине жазганын көрөт дейт. Ушундай, кыздар. Койчу, кана, кандай тартып.